Assalamu alaikum hurmatly UKG press kanalynyň görüşçileri, hurmatly mekendeşler, hurmatly kırgızstanlyklar. Kutmandy kuningizler menen. Bugün biz Oştogy Uçkun mal bazarına geldik. Bu çağırlışda jylkylardyň baasy menen tanışabyz. Andyktan biz menen birge bolunuzlar. Anda mına ушул жылкынын баасын билейинчи. Канча деп атат? Жайында турбайт экен. Жанатан бери байкап турам. Бул атты канча деп атты болду экен. Баасын канча деп атасыз экен? 100 000 сом. Канчасы? Эки асы. Улагы барбы? Улагы бар, үйрөчү. Ишке коюлганбы? İş. Tölka ulak şavla degen. Eki asi at. Jüz miň som. Anda dağı bul jerde aksakaldyň atı turat. Joon at. Sorusu dağı joon. O. Aldın köterat eken. Kança de otas sega? Attı. 150 000 som. Kança asi? 4 asi. Öte biyik at eken. Na kökröktü olgan. Keçi pes. Ulağı bar mı? Büyürü? Büyürü dağı bar. İşi çe? İşi dağı bar eken. Номериңизди айтасыз беке? Майлонда жакшы сатыңыз. Канчага баа кылышты эле? 100 000 сомго баа кылышты. Бийик ат экен, жоон. Дагы бир улакка чабылуучу эки асы болгон ат. Эки асы экен бул ат. Улагы бар дейт. 55 000 сомго берилбей турат. Дагы бир кашкасы чоң ат, бул атты канча деп атат, азыр баасын билебиз. Секрет, секрет, жайында турбайт. Канча деп атасыз эле? 100 000 сом. Kança asi? 3 asi. 3 asi 100 000 som. Ulağı bar mı? Ulağı bar eken. Ulağı üyürü garantiya deydi. Kançağa bağ kılıp atışat. 60 000 somga bağ kılıp atışat deydi. Telefon nomeriňizi aýtyp goýuňuz. 59 менен 98 43 телефон номерлерине чалсаңыздар болот. Өтө чим кара кашкабат. Көрктү. Өтө көрктү бат экен. Семиз жакшы багылган, жакшы каралган ат. Аттын баасын сурайлычы. Жашынын баасын сурап билебиз. Канча деп атасыз эле? Канча деп атасыздар? Эки асы экен жашы. Баасын айтсаңыз? Не лазым баасы? Өчүрөн аны айтайын. 1 миллион. Мына ушундай эки асы экен. Жакшы багылган. Баасын айтпай турат азыр мен. Билип берем дагы. Бул жанакы кара аттын баасын айтышпады. Андан ары мына ушул сары аттын баасын билейин. Бул ат дагы бийик, Учкундагы эң чоң аттардын бири. Көкүрөктү ат экен. Канча деп атасыз ака атты? 100 000 сом. Канчасы?
Төрт асыйбы? Төрт асыят экен. Көкүрөктү жоон. Айгыры гаранча. Улагычы. Улагы дагы бар дейт. Бардыгы бар дейт. Канча деп атасыз экен? Канча деп атасыз эми болушу? 95 000 сом. Улагы бар дейт, үйүрү бар дейт. Вит дагы бар экен бул атта. Булаттын эсинин номерин алабыз азыр. Номериңизди айтып коюңуз ага. 73 менен 03 23 24. Телефон номерлерине чалсаңыздар болот. Мына бул кара аттагы турат бул жерде. Бул дагы сүлүк кара ат. Канча деп атасыз муну? Колго тийиши 80 000. Канча асый? 3 асый дейт. Улагы үйүрү барбы? Улагы дагы үйүрү дагы бар экен. Гарантия дейт. Бул атка деле жанакы сары аттын ээсинин телефон номерлерине чалып байлансаңыздар болот. Жылтырап турат, кат жылтырап. Дагы бир жаңасы болгон ат. Жаңасы экен. Баасы канча? Баасыны билип беребиз азыр. Баасыны канча деп атасыздар? 65 000 сом. Баа кылыштыбы? 58 000 сомго чыкты дейт. Баа кылып атышат дейт. Кандай иши барбы? Үйүрү. Үйүрө кой элек, иши бар дейт. Улакач, улакат салгансыңарбы? Така улакат түшүп атат, а? Така улакат түшүп атат дейт. Мына ушундай жаңасы болгон ат экен. Телефон номериңизди айтасызбы? 78 менен 75 75 24 87 телефон номерлерине чалсаңыздар болот. Мына бул жаңасы атты мен жайдан минип турам азыр. Басышы дагы жакшы экен. Өтө басы дагы жумшак экен бул. Мына ушул дагы бир түсү өзгөчө келишкен ат турат бул жерде. Канча дейт экен баасы? Баасын канча деп атасыз ага? Өзүңүз түшкөн жоксуз? Өзүңүз тарткан жокмун? Канча деп атасыз? 65 000? 75 000 сомго берилбеди. Канча асый бул? Жаңы асый. Улагы барбы? Улагы. Тагам минетиле дейт. Телефон номериңизди айтасызбы? Айтыңызчы. 75 менен 20-97 20 телефон номерлерине чалсаңыздар болот. Жаңы асый ат. Мына ушул дагы бир ташка ат. 3 бут ак экен. Ушул аттын дагы баасыны бир сурап билейинчи, канча дейт? Канча деп атасыз ага? 100 000 сом. Канча асый? 5 асый. 5 асый ат. 100 000 сом. 4 кашка ат экен бул. Улагы кандай экен улагы? Улагы бар, үйүрү, иши бардыгы бар экен. 100 000 сом э? 100 000 сом дейт. 5 асый болгон 4 кашка ат. Телефон номериңизди айтсаңыз? 78 менен 40-59-40 телефон номерлерине чалып мына ушул 5 асый 4 кашка аттын ээси менен байланышсаңыздар болот. Анан дагы бир мына бул жерде кашка ат турат. Бул ат дагы бийик, жоон, сорусу дагы жоон болгон ат экен. Мына ушул ат баасыны сурап билебиз. Атты канча деп атасыз ага?
Ol. Басын айтыңша қалдың. Өзіңіз тарпан, өзіңіз тарпан жоқ, айтасыз. Кеңгері. 100 000 сом. Қаншасы? 2 асы ат. Улағы бар ба? Немеге шарытасың ба? Улағы бар екен, үйірі ше. Үйірі дағы бар дейді. Улағы бар, үйірі болған ат екен. Үйірі жоқ ә бұл жақта. Телефон номеріңізді айтасыз ба? 703 менен 31 35, 18, 16 телефон номерлеріне шалсаңыздар болады. Мына ұшыл дағы бір қара түстегі бұшты тұрады бұл жерде. Бұл бұштының бағасындағы сұрап білеміз. Қанша деп атасыз? 50 000 сом. 50 000 сом дейді бұл бұштының бағасында. Бұшты, бұшты. Номеріңізді айтыңызшы? 78 менен 75 24 87 телефон номерине чалып, мына ушул бычтынын ээси менен байланышсаңыздар болот. Сиздики канча сиздики? 45 000 сом. Кунамбы же бычты болдубу? Кунам. Бул дагы кара түстөгү кунам. Телефон номериңизди айтыңыз. 45-ке сұрады, 45 000 сомға сұрады мұна ұшыл құнанды. Мұна ұл ақ түстегі дағы бір ат, алты асы ат екен. Бұл аттың дағы базары күч, алты асы олған күчке толып тұрған ұлақа чауылучы ат. Қанша деп атасыз екен мұны? 100 000 сом. Қаншаға баға қылышты? 90 000 сомға баға қылышты, жана мен дағы бар болчум. Алты асы ат. Улағы қандай гарантия? Улағы гарантия, үйірі ше? Үйірі дағы бар екен. Алты асы болған улақтың аты. Телефон номеріңізді айтыңызшы? Бұл ат мына ұшыл жерде базардан шықпай сатылып кетші мүмкін азыр. Базардан шықпай тоқсайды менің ойымша. Ұшқындағы мал базарда мұна ұшындай абал. Анда емесе кейінке шығарыстарға шейін аман тұрыңыздар. Бұл бүгінгі күні ұшқында жылқы аз. Ат аз шығыптыр бүгін.